Murun tiş kanasa orozo daarat buzulabı. Tiş kanasa эми аны biz ооздогу нерсе болуп, аны biz жанагы өлчөмдө айтканбыз. Алымдар жерге түкүрөт, түкүргөндө түкүрүктүн жарымынан көбү кан боло турган болсо, бул дарат сынды дейт. Эгерде түкүрүктөн кан азыраак болсо, дарат сынбады деп айтабыз. Эгер түкүрүк менен кан 50-ге 50 болуп кала турган болсо, этияттан дарат алсын деп айтабыз. Ал эми орозого келгенде деле ушул нерсе. Азыраак болсо орозону бузбайт, тең болсо этияттан орозо бузуп калышы мүмкүн. Ал эми казасын кармап бериш керек, анан жутуп ийсе да ошону. Ал эми кан көбүрөөк болуп, тамакта дагы билине турган болсо, анда эмне болот? Орозону бузуп калат, эгер жутуп ийсе. Ал эми тиш канап жөн эле түкүрүп берген болсо, анда эч кандай нерсе болбойт. Мурун канаса деле, тиш канаса деле эч кандай орозону бузбайт.